Каракол шаары, саман жана чөптүн баасын бир билип берели. Бүгүн канча, 3-сентябрбы? Бул эмне саман экен, ия, байке? Иә. Эмне саман экен? Арпа саман канчадан экен, ия? 320данбы? Арпа саман 320дан экен, 320дан. Элестетип атасыңарбы? Арпа саман. Анда чөп такыр эле бир 600-700 сом болуп кеткенби? Азыр көрөлүчү. Бул эмне саман, ия? Арпа го. Канча экен баасы? Канчадан экен, ия, саман? Ар кандай ооба. Буудай саман 150дөн 200гө чейин. Арпа саманчы? Арпа саман 250дөн 280, 290 менен кетип атат. Жакшы, рахмат. Алуучулар жакшы эле болуп атабы? Чөп канчадан болот тур, я? Ассалам алейкум. Ошо канчадан өттүр? Канчадан? Сатылып кетти. Канчадан кетти ошо? Ия? 420дан. Баасын айтып эле коелу да, силерди бир эме жаман нерсе сурап атабы? 420дан болуптур. Чөп. Силерге башындагы арпа саман что-то 320дан деп бир ченеп айтып койду окшойт деген. Биякта мына 280ге, 150дөн 280ге чейин дейт. Урматтуу достор, каналга катталабыз жана жаңы жаңылык. Мен каналга өзүмдүн Элсом номерим жазып коем. Кимде ким каналга колдоо көтөрөм деп, колдоо көрсөтөм дегендер болсо, ошол Элсомго которуп койсоңуздар болот.